Экен. Анан сиздер дагы ошол буга чейин дагы билебиз, ошо башка бир фонддор менен сүйлөшүп, ошондой эле кээ бир адамдарга бир камсыздандыруу, мындай аз камсыздандыруу үй бүлөлөргө мындай жакшы бир скидкалар менен үй салып бергениңиздерди дагы арзандатуулар менен угуп келебиз. Рамазан айында биз ошо именно фонд менен чогуу биргеликте салган объектилерибиз болсо, бул азыркы учурда Ош, Жалал Абад жакта салдык. Бул элге кызмат кылуучу ФАПтарды салып атабыз. Буюрса, ачылышы боло элек официалдуу түрдө. Буюрса, жакынкы арада ачылышы болот да, ушу Рамазан айы менен ачылышы болуп калат буюрса. Жана элдерге пайдасы келтирүүчү швейный цех салып берип атабыз да. Бул сиз айткандай сыяктуу гуманитардык «Ассалам» кайрымдуулук фонду бар, ошол кайрымдуулук фонду аркылуу салып берип атабыз да. Бул мындайча айтканда коммерциялык эмес, а элге кызмат кылуучу. Кызмат кылуучу. Демек, өзүнүн баягы башкаларга салып берип аткандын баасынан бир аз төмөнүрөөк, менин билишимче. Жакшы эле төмөн. Жакшы эле төмөн, э? Жакшы эле төмөн. Аллах Таалам ыраазы болсун чындыгында.